Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кейжи каналынын катталуучулары! 14 ноябрь 2022 жыл, Жалал Абад областы, Сузак району, Жергет айылына келдик. Бул жерде кезектеги сиздерге көрсөтүүчү ат ушул айылдан чыккан кол бала аттардын бири. Сиздерге маалымат беребиз. Сатууга чыгып жатат, андыктан назар салып көрүп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазганды унутпаңыздар. Эми алгач бул атыбыздан маалыматын алып алабыз сатуучубуздан. Ассалому алейкум! Бул атты тааныштырып айтайлычы. Азыр жашы канчада, анан ушул айылда эле деп калдыңыз, кандай аттардан болду экен? Бул ат жаңасы, ушу 2 ай, 3 айдан алганбыз. 4 жашар болуп калат э? 4 жашар болуп калат. Ата теги жакшы, кол бала экен. Жакында алганбыз. Бул өзү улактарга чабылып атабы, кандай болуп атат? Улактарга ошо былтыр чабылган экен, анан жай менен куугазыкта болуп, азыр бастырып. Быштысында бир аз үйрөтүлгөн экен да, демек э? Быштысында үйрөтүлүп салынган экен топко. Быйыл салып көрбөдүңүзбү улактарга? Салып көрө элекпиз. Демек, ушул жерде кол бала болгон болсо, таза кыргыз жылкылардан. Таза кара байыр. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болуп жатат? Полный жооп. Баарына жооп э? Бою бир көз чене менен айтып кетпейлиби, канча чыгып калат? Бою 1,60 болуп калса керек. 1,60ка чамалайт э? Басыктары көрбөйлүбү бир э? Мүмкүн болсо, бир чабып чуркаганын дагы көрөлү. Кыскача маалыматтарын бердик. Жаныбардын сындары жакшы, жүргөндөрү, өзүн алып жүргөндөрү жакшы экен. Туяктарда эч кандай аксаган же башка нерселери жок. Бир кое бербейсизби, анан дагы улантабыз. Чуркаганын бир көрүп коелу. Ой, ой, жаныбарда чуркаганда жакшы экен. Бир аз тарбия керек экен десек дагы болот. Сууту дагы жакшы келе электей го, бир аз чуркагандарында билинип жатат. Жакын келсе эми дагы бир аз суроолорду берели сатуучубузга. Чуркагандары жакшы, өтө мыкты десек дагы болот экен. Эми бул аттын бир айыбын айтыңызчы, эмне айыбы бар? Бул аттын, кудай кааласа, эч кандай айыбы жок. Айыбы деле жок э? Айыбы жок. Жаш балдар деле карайт үйдө. Караганга деле. Барып, онатып. Жакшы өтө. Така тургандары кандай болду? Такага өтө зор экен, така азыр. Зор э? Урматтуу көрүүчүлөр, эч кандай айыбы деле жок деп турат. Өзүңүздөр деле сындап көрсөңүздөр болот. Чындыгында атты көрүнүштөрү баары жакшы көрүнөт. Сатуучубуз айткандай, улактарга жакшы жарап берген болсо, бул аттан жакшы үмүттөрдү күтсө болот. Казыктары баары таза экен. Эч кандай ишиген, жарата алган жерлери жок. Таза кыргыз жылкысы. Жакшы, эми бул аттан маалыматты бердик, кыскача болсо дагы. Баасына келеличи, баасын канча деп турасыз? Баасын ушу 300 000 кеми бар деп атабыз. Сомго 300 000 кеми бар э? Сүйлөшүүлөр болот. Болот. Айтылыш баасы, урматтуу көрүүчүлөр, албетте айтылган баага сатылбайт, кеми болот. Андыктан келип өзүңүздөр көрүп, минип сүйлөшсөңүздөр болот. Же болбосо экранда номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Сиздерге дагы көрсөтүүчү аттар бар. Кийинки чыгарылыштарда көрсөтөбүз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейжи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.